Ташкендеги кылымдар бою кен казылып турган Каникут үңкүрү же Күмүш шаар али күнгө чейин изилденбей өзүнө чоң сырды катып турат. Акыркы жолу Кокон хандыгы учурунда жана Совет бийлигинин тушунда да бул жай иштетилип турган экен. Узундугу айрым маалыматтар боюнча бул жолду 300 чакырым делгени менен так жооп табыла элек. Өзүнүн уникалдуулугу менен көптөгөн изилдөөчүлөрдү кызыктырып, бирок эч бири мунун сырын ача алган эмес. Темир менен күмүш чыккан. Ошол үчүн бул күмүш шаар деп аталган. Күмүш шаар ал эми үңкүр деген оозунда гана жөнөкөй үңкүр башталган жери. Ал эми мунун астында абдан чоң сооружение, чоң курулуш, чоң объект, чоң дешинде кен казууда. Биздин замандын 4-кылымдан 9-кылымга чейин 500 жыл бою үзгүлтүксүз иштеп турган. Үзгүлтүксүз. Мына ушул 500 жылды эле эсептегенде окумуштуулар ушинтип эсептеген. Күнүнө 1 метрден казганда деле мунун жалпы узундугу 300 километрден ашат деп. Бул жерде күмүштү көрүп болот. Жергиликтүү тарыхчы Абдинабек Кадыров Каникутту изилдөө чоң каражатты жана акыркы үлгүдөгү техниканы талап кылгандыктан кыргыз изилдөөчүлөрүнүн мүмкүнчүлүгү жоктугун айтат. Андыктан тарыхый мааниси чоң бул жайды туристтер үчүн пайдалануу керек дейт. Эгемендүүлүк алгандан бери да атагы алыска кеткен уникалдуу жайга көңүл бурулбай турат. Тарыхый абдан уникалдуу кайталангыс объекти. Бул биздин бир бери дегенде эле 20 кылым тарыхыбыздын күбөсү болуп саналат. Ошон үчүн бул жерге абдан кызыгуучулар көп болот, изилдөөчүлөр да көп болот. Анын үчүн жөнөкөй гана инфраструктураны түзүп коюу керек. Биринчи мына түшүү жолдоруну жарыктандырууну жана ошондой эле айрым коопсуздук чараларын коргоо албетте. Эгер ошондойду уюштурсак эле бул жерге туристтердин агымы аябай көбөйүп кетет деген үмүтүбүз бар. Ички жана тышкы туристтерди тартууга ыңгайлаштырылган объектлерибиз көп. Район акими Учкунбек Жорубаев быйылкы жылдан тартып аймактагы туристтик объектилерге жигердүү аракеттер башталганын айтат. Мадиген геопаркына атайын кароочу жайлар курулуп, туристтер үчүн өрүк гүлүн даңазалоого да долбоорлор даярдалган. 2025 жылы Каникут үңкүрүнүн жана Кудаяр хандын чебинин инфратүзүмү жакшыртылары айтылууда. 1500 жыл аралыгында иштелип турган Каникут үңкүрү бар. Ошол Каникут үңкүрүндөгү инфраструктурасын оңдоо максатында азыр биз долбоорлоо жумуштарын жүргүзүтөбүз. Долбоору боюнча буга азыр болжолдуу себеп дегенде долбоорлоо жумуш жүрүп атат. Ал болжол менен 10 миллиондон ашык акча каражат сарпталат. Баткен районунун туризм дарамытын арттыруу үчүн быйылкы жылы эле облустуу өлүктүрүү фондунан 10 миллион сом каралган. Кийинки жылы да ушундай эле долбоорлорго каржылоо болот. Муну менен жакынкы жылдары тарыхый жана туристтик жайлар оңдолот. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.